Амансыздарбы мекендештер? Сиздер менен бүгүн эмне тууралуу сүйлөшкүм келет? Сүйлөшкүм келет, жана бизнес, акчаны көбөйтүү, тиги бул эле дей бербей. Бүгүн сиздерге бир ушундай видео тарткым келди, ата-эне жана балдар тууралуу. Көбүнчө ушул көңүл бургум келет, ушул атасыз же энесиз өсүп калган балдар тууралуу. Ушул балдар качан бала төрөлгөндө бала эч качан ата-энени тандай албайт. Ошол сыңарындай ушул бала төрөлөт, ошол баланын же атасы таштап кетип, же апасы таштап кетип, же ушул 2 жаш балалуу болгондон кийин ажырашып кетип, ушул балдардын тагдыры же апасы менен өсүп калып, же атасы менен калып кетип, же ушул чоң эне, чоң ата, тайэне, таятанын колунда калып кеткен балдардын ушул балдардын келечеги тууралуу силер менен бир аз сүйлөшүп маектешким келет. Себеби ушул көп мени ушул ой көптөн бери кыйнайт. Кандай кылганда ушул биз ушул болочоктогу келечектеги төрөлгөн балдарды жана азыркы учурда чоңоюп келе жаткан ушул жүрөгү жарты болуп же атасы жок энесинин колунда же энеси жок атасынын колунда чоңоюп ушул жүрөгү жарты көңүлү жарты болгон балдардын келечегин алдын алуу боюнча керек болсо биздин жогорку кеңештеги жогорку бийликтеги адамдарга жеткизсек же айыл сотторуна ошолорго кабарласак ушунда ушул кескин түрдө ушундай жетим тирүү жетим өскөн балдар ата энеси тирүү болуп туруп ушул жетим өскөн балдардын саны азаяп эле деген максатта ушул видеону силерге тартатамын. Себеби бир окуя болду да мындай. Мен өзүм көбүнчө силерге видеону өзүмүн башыман өткөн же бирөөдөн уккан ушундай нерселерди гана айтып келемин. Факты. Бул фактта бир жакшы туугандарыбыздын бирөөсү ушул 23 жашта ушу жапжаш бала ушул наркотик менен Москвада түрмөгө түшүп калды. Соту эмдигиче боло элек. Бул бала ушул кичинекейинде эле атасы менен апасы ажырашып кетип, ушу чоң энесинин колунда чоңоюп калган бала экен. Чоң энесинин колунда чоңоюп апасы ажырашып кеткенден кийин турмушка чыгып кетип анын өзүнүн кийинки турмушунан балдары бар экен. Атасы дагы кийинки турмушунан анын дагы жаш балдары бар экен дагы. Бул бала орто жолдо ушул чоң эненин колунда өсүп жүрөгү жарты ушул баланын өзүнүн жүрөгүндө бирөөгө айтып жеткизе албаган өксүктөрү бар бала экен да. Ошондон ушул бала ушу мен силерге бизде балдарда мындай ушул толук кандуу ата эненин колунда өспөй калган балдардын жүрөгүндө мындай ойлор пайда болуп калат экен да. Мен эмнеден кеммин? Мен силерге ушул бутка туруп кандайдыр бир жолдор менен бутка туруп акчалуу болуп сиздердинге көрүнөм. Ошондо сиздер ушул мени бакпай мени таштап кеткениңиздерге ушунчалык өкүнөсүздөр деген ошол балдардын бардыгынын эле жүрөгүндө ушул нерсе сакталып кала берет экен. Мен сиздерге кандайдыр бир жакшы жагым менен силерге көрүнөм депчи. Ошондуктан ошол бала ошондой болуп мына силерге көрүнөм кандайдыр бир жол менен акча таап силерге көрүнөм деп ушул аракет кылып жүрүп ушундай бир алдамчылардын торуна кабыл болуп ушул баланы темир тордун аркасына түшүп кетти да. Эми ошол балага азыр сот иши болгонго чейин документтер керек болуп атыптыр да ошол жашаган жериненчи. ПДНден кагаз, анан наркопсихологический диспансерден кагаз, мурда эмеде учетто турбаган, катталбаган деген. Анан характеристика. Ушул 3 кагазды ушул алып келип берсеңер деп следователь суранат. Алып берели десек, ата-энеси, атасы өзүнүн балдары менен өзүнүн тиричилиги менен бул балага мээрим бербеген атасы деле жардам кылгысы келбейт. Энесинин такыр кабары жок, ал өзүнүн турмушу менен өзү багып чоңойткон чоң энесинин жашы улуу болгонуна байланыштуу чоң энесине угузсак дагы бирдемке болуп дагы ооруп калып же каза болуп калабы деп чоң энесине угузуштан кооптонуп ушул менен ушул баланын келечегине ушул балага бир жардам кылалы деген деп жан кейип жүгүрткөн адам жок да. Бала дагы эле
bir hiç kimge gereksiz bala. Uşul baldardın, men uşunu sizlerge primer kılıp kan aytutam, sebebi bala hiç kimge gerek emes. Atası özünü başka ayalı alıp alıp, baldan bala çakalı bolu alıp, an özünün törülgün baldarın bapestep çoğuytup, murunku ayalmenin törülgün balanın al baldardan kanday ayırması var. Al bala emniyede için günölü. Biz uşul nersege jaştar gömül burbay teken biz, turmuşta ar tür nerse bolotken, ajıraşa teken biz, je biri bir yüzge jaktırbay bir jerden adaşıp alıp, balalı bolu alıp teken biz dağı. Ошол малда өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды ойлойт экенбиз. Бул балдардын келечегин биз эч качан ойлобойт экенбиз. Эмне үчүн ушул жаңы төрөлгөн бала же ушул чоңоюп келип же бир эрезеге жетип калган бала кандай күнөө кылды? Ошол энеси жок, атасы жок чоңоюшка дейм да менчи. Себеби бала ата энеси бар телегей тегиз өскөн бала досу да эми мисалы үчүн жөн эле. Анын жанында турган бул баланын ошол турган досунан же Ortaylı teni tuşunan, ortağınan emne kemçiligi var. Uşul nerseni biz oylun soğuk. Şurası yalap getebiz, akçan arkasından, zamanda şılta olup, apa uzga taşta atavuz, çoğun nesine taşta atavuz, tay nesine taşta atavuz, kayın jurtka taşta atavuz, baldardı, çatasımen taşta atavuz. Ar bir törölgön balanı, özünüzdür jakşı bilesler, kudayım ırıskısı menen beret, Ушул балдарды кайсыл жака ошо акча издеп кетебизби же бир жакшы турмуш издеп кетебизби? Ушул балдарды эч качан таштабастан өзүбүз менен ала кетсек. Анан сен аялың ала кетсе, сен башка аял алып жашаган, жашасаң жашап турмушубузду улай берели. Бирок ошол кеткен бала ташталып калган баланын дагы келечегин ойлоп, эч жок дегенде бияктагы турмушубуз менен жашап атсак дагы Ошол баланын акыбалын сурап, ошол баланын туулган күнүндө, майрамдарда эч эле жок дегенде белек алып акчанын ал кичинекей балдарга акчанын кереги жок. Ал балдарга энелик, аталык мээрим керек. Ошол мээримибизди берсек, ошол мээримдерди аябасак, ушул балдар толук кандуу болуп, ушундай болуп чоңойушса деп ойлойм да. Мен ушуну айтканда азыр көзүмөн жаш агып атат. Эми силерге кечирим сурайм. Себеби Ушун мен өзүмчө ойлойм да, ушул жогорку бийликтегилерге же ушул айыл аксакалдар кандай кылып ушуларга дагы бир сунуш киргизсек болобу? Себеби мындай кылсак болобу? Ушуларга бир жаза ойлоп таап. Ушул баласын таштап кеткен энеге дагы, атага дагы бирдей бир жоопкерчиликти сезе турган бир жаза ойлоп тапсак болобу? Жок дегенде бир миллион штраф ба? Же бир жылга эч эле жок деген эркинен ажыратуу ушуга окшогон бир нерсени ойлоп таппасак эч ким ответственностьти эч ким өзүнө жоопкерчиликти албайт. Ал бала өзү менен өзү чоңое берет. Бала да деп биз баланы бала да деп өзүбүздүн кызыкчылыгыбыз кээде мындай дагы нерселер болот а. Өзүм үчүн төрөп алдым деп. Эмне үчүн өзүбүздү биринчи орунга коебуз дагы төрөлөткөн баланы Баланын тагдырын экинчи орунга коюп атабыз да. Эгер де ушул жаштар, балалуу болгонуңуздар келсе, барыңыздарга кайрылам. Же ушинтип бир кездерде бир билип билбей адашып, балдарыңыздар бирөөнүн колунда калып кеткен болсо, аялыңызда менен кетип, же күйөөңүздө калып, же атенеде калып, же ушундай бир кырдаалдарга, ушундай нерселерге туш келип калган болсо, эми деле кеч эмес. Телефон деген бар азыркы мезгилде жетишип жашап атабыз азырчы. Кудайга шүгүр курсагыбыз ток. Кудайга шүгүр ачка калдым. Ушул мезгилде ачка калып мен жетише албайтам деген адамдарга мен андай эле ишене бербейм да. Себеби азыркы заманда ачка калыш деген нерсе болбош керек. Себеби сен аракет кылып, эмгек кылып ушундай жакшы жетишкендиктерге жетишсең эч качан сен ачка калбайсың. Ушундай эле ачка калып атсаң деле калайык калк кыргыз элим бар. Ушуларга кайрылып, эч эле жок дегенде YouTube'ка бир нерсе киргизип, ушундай акыбалым ушундай болуп атат деп киргизсеңиздер деле YouTube бекер го. Ошо YouTube'ка киргизсеңиздер, WhatsApp'тарга жөнөтсө, эл карапайым калк эч качан жок дебейт. Азыр биздин эл ушул мусулманчылыкка ушунчалык берилип, эң сонун жетишкендиктерге жетишип атышат. Булар ушул бирөөдөн бирөөгө жакшылык кылуу
Бирөөгө ушундай берип жардам кылуу деген жакты аябай жакшы түшүнүп атышкан. Ошон үчүн төрөлгөн баланын ырыскысы ушул эч эле жоктун акчам жок болсо дагы жылба илгери кыргыздарда сөз бар э. Буудай наның болбосо буудайдай сөзүм жокпу деп. Ошол жок дегенде жылуу сөзүбүз менен ушул балдардын ушул мына көкүрөктө калып кеткен боштукту, ошол көкүрөктө калып кеткен ушу атам жок же энем жок же ата мээрими эне мээримине толбой ушул жерде калып кеткен боштукту толуктасак. Адам о дүйнөгө барганда, о дүйнөгө барганга чейин Кудай бизге шанс берет экен да. Ушул башыңан өткөн билип билбей кылган каталарыңды бирөөгө садака берип болсо дагы, жакшы иштер менен болсо дагы кылып жуугун деген деп биз ушул өмүрдө канча өмүр жашасак, ошол өмүрдө Кудай бизге шанс берет экен. Ошол шансыбыз бар да билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү ушул садака берип же ошол адамдан кечирим сурап же жакшы иштерибиз менен ошол күнөөлөрүбүздү жууп о дүйнөгө таза болуп ушу бейишке түшө турган болуп барсак. Анан да айтам, адам өлгөндөн кийин карызың аркада калып кетеби, кылган күнөөң кечирилбей калып кетеби, ага о дүйнөгө кеткенден кийин сен эч нерсе кылып ал күнөөнү жаба албайбыз, биз уже жаныбыз кетип калгандан кийин жаба албайбыз. Аркабызда калган бала чакабызга, тууган уругубузга биздин жакшы ошолорго жакшылыгыбыз, ошолордон ошолорго ушунча кылган кызматыбыз болсо, ошолор бизге ушу бата тилеп, Куран тилеп атап ошол жакшылыктар менен карызыбыз болгон болсо ошол балдарыбыз кутулуп ошол нерсе менен гана бизди кутултат экен да о дүйнөдөчү. Ошону ошол жакта арбагыбыз туруп алып ошолор кутулабы экен, ошону болсо мен бейишке чыгабы экен деп ушу элден бата тилеп калат экенбиз да. Ошон үчүн түштөрүбүзгө кирип, жакындарыбыз каза болгон болсо түшүбүзгө кирип аян берип ушуга окшогон нерселер ошондон пайда болот экен. Ошон үчүн айтам да азыркы жаштар, ата энелер ушул келечектеги балдарыбыздын келечегин жакшы ойлосок, ушуларга кам көрсөк, ушул балдарды жетим өстүрбөстөн толук кандуу кылып ата энеси менен ушул балдардын эртеңки күнү жүрөгүндө ушул кайгы муң калып кетпесин. Себеби баланы балада бул мени билет эле деп биз аркага түртөрөбүз, бирок бала бардык нерсени чоң адамдай билет экен да, бирок айта албайт да ал бала да. Себеби мен өзүм башыман өткөн азыркы учурда ушу кичинекей 4 жашар балам атасы жок өсүп атат, ошондон дагы жүрөгүм эми болот меники, сиздерге өзүңөргө маалым, атабыз каза болуп калган үчүн ушу балам атасы жок өсүп атат. Ушу балам азыр дагы где папа деп издейт, бирок атасы өлүп калган, айтсам бир аз түшүнөйүн дейт, бирок түшүнө албайт. Ушу күйөөм каза болуп калганда ушул балам 1.5 жашар кичинекей бала эле, бир көзүм моргать этти беле, мындай мындай деп элем, ушу бир көзүм моргать этип калды. Эртеси эле поликлиникага жүгүрдүм, алып барсам невролог көрсөт, неврологтон мурун окулистке апар деди. Окулистке апардым, окулистке апарсам көзүн аягын текшерип көрдү, буягын текшерип көрдү, эч кандай бизде неме жок. Неврологко менен урологко жөнөттүрдү. Урологко текшертсем мурдун, көздүн, кулактардын бар жогун текшерип көрүп, таптаза бар жок жакшы деди да неврологко жөнөттү. Неврологко барсам невролог айтты да, балага ушу жакын карада бир чоң стресс болуптур, эмне болду деди эле. 2 күн болду жолдошум өтүп кетти десем, көрдүңүзбү дейт, ошол сизден дагы ушул бала өтө катуу переживать эткенге дейт, ушул баланын көзү моргать этип калыптыр дейт да. Ошон үчүн биз баланы бала дей береткенбиз, бала эмнени билет эле деп өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды, ушул өзүбүздүн кызыкчылыгыбызды биринчи орунга коет экенбиз дагы, ушул балдарды экинчи орунга коюп коет экенбиз. Бирок баланын толук кандуу, ал төрөлгөн бала ушу ата энеси менен ушу балалыкты балалыктай баладай чоңоюп ушул ар бир этап этап менен жашаганга толук кандуу акысы бар. Ошондуктан калайык журтум, жердештик кыргыз элим, баарыңыздарга кайрылуу жасайм. Ушул болочокто төрөлө турган балдарыбызды, төрөлгөн балдарыбызды ушу эч качан ата энесиз таштабасак, эми алимент кыркып койду төлөйм да, төлөбөсө бизде Кыргызстанда тоготпойт алименттер өсүп атат,
ойлонгон адам жок, адвокат аркасынан жүгүрөт, башка кылат, жакшы жакшы иштерди иштеп айлыгыбыз көп болсо деле ошол аз алып калсын ушул деп айлыктарыбызды дагы азайтып доходум жок деп мүмкүн болушунча алимент төлөбөшкө аракет кылабыз. Эмне үчүн ал алимент ошол балага кетет? Алименттерди убак убагында төлөңүздөр. Кимдердин алименттери бар болсо, азыр сиздерде шанс бар. Алименттерди убагында төлөңүздөр. Алимент төлөбөсөңүздөр, жүгүрүп ошол баланын төлөй албай турган состояниеңиздер жок болсо, ошол балдарыңызга издеп табыңыздар. Азыр соцсети бар, Instagram бар, бардык жерден WhatsApp бар. Бүт бардык жерден ушул балдардын фамилия атын терсеңиздер чыгат, баарыбыз эле табабыз, э. Ошондой кылып жок дегенде телефондо сүйлөшүп ушул балдардын кечирим сурап, ушул балдардын жүрөгүн бөксөртпөгөн, бөксөргөн жерин толтурушка аракет кылайлы. Ушул сиздердин баарыңыздардан ушуну суранып кетем. Жанагы айткандай ушу бир кандайдыр бир ушуга окшогон бир чара колдонсок, ушуларга бир чоң бир өлчөмдөгү бир штраф болот десек, же бир эркиңерден ажыратылат деп бир чара колдонуп койсок, ушуга окшогон жетим тирүүлөй ата энеси тирүү туруп жетим чоңойгон балдардын саны азаяб эле деп өзүмчө ойлоном да. Себеби 2 жаш ажырашкандан кийин бала бирөөсү менен кетет, ал экинчи жары башка бирөөгө үйлөнүп андан балалуу болгондон кийин ал баланы 1-2 жыл көрбөй калгандан кийин мээрим азайып калат. Мээрим азайып калып жашоо турмуш өзү менен уланып кете берет. Ал баланын сизден мээримден айрылып кала турган эч кандай, ал баланы төрөлгөн балдар булар периштелер. Төрөлгөн балдардын эч кандай айыбы жок. Ошондуктан ушул баарыбыз ойлонойлу, ушул чара колдонойлу, ушул акыл эстүү ушул чоң адамдар, ата энелерибиз, ушул сунуштарыңыздарды айтсаңыздар, ушул тууралуу да бир тема козгоп чыксак, э. Мен өткөнкү мурунку видеомдо ушул абакта жаткан баланын президентке айткан эмелерин бар жогун ушул бир видео кылып жеткизип, аябай сонун видеолор кетти эле. Ошол жеттиби, элдердин эмеси, бүт бар ата энесинин кайрылуулары жогорку бийликке жеттиби, жогорку бийлик дагы ушул чет өлкөлөрдө камалып калган балдардын келечегин ойлош үчүн жакшы чараларды колдонуптур. Мен бүгүн көрүп аябай сүйүндүм. Кыргызстанга которуп алуу эч эле жок дегенде ушул чет мамлекеттин түрмөлөрүнөн Кыргызстанга которуп алуу боюнча иш алып барып атыштыр, аябай жакшы иш алып барып атыштыр. Эң сонун кубандым, өзүмчө бир ойлондум, сүйүндүм, бир сыймыктандым. Себеби менин дагы салымым жеткен окшойт деп сүйүнөм да. Ошол сыңарындай азыркы ушул видеону дагы ушундагы тартотам. Ушуну биз дагы көптөп айтып чыксак, ушул тууралуу дагы может чара колдонуп калышар, же оюм туура эмес айтып атамбы, может менин ойлогон оюм сиздерге туура келбей калаттыр, мен дагы пендемин да. Ошон үчүн ким ушул видеону көргөн болсо, WhatsApp-тардан ушул ссылкаларын таркатып туугандарыңыздарга, группаларыңыздарга таркатып койсоңуздар, ушулардын баардыгына жетип, ушул жаңы алдыбыздагы биздин Кыргызстаныбызды бийикке көтөрө турган биздин келечегибиз боло турган, биздин ушул жаңы төрөлүп келаткан, чоңоюп келаткан жаш муундарыбыздын келечегин ойлосок, ушуларга жакшы шарттарды түзүп берсек деген ойдо ушул видеону тарттым. Анда эмесе баарыңыздарга аманчылык каалайм. Ушул ар бир төрөлгөн инсан эч качан ата энеси жок, ушул бир нерседен кем болуп өксүктө өспөй балалык мээримге, энелик аталык мээримге толук кандуу толуп ушундай чоңоюшуна чын жүрөктөн тилектешмин. Анда эмесе ушу биздин ал келечектеги муундар, сиздер биздин келечегибиздер, сиздер бар болуңуздар. Ушул балдарды төрөп чоңойтуп бир сонун кылган үлгүлүү ата энелер бар. Балдарын эң сонун кылып чоңойтуп эрезеге жеткизген ата энелер, сиздерге ушунчалык ийилип таазим кылам сиздерге. Сиздерге ден соолук берсин. Ушул сиздер башка жаштарга ушул үлгү болосуздар, кудай буюрса. Үлгүлүү ата энелерден болуп жүрө берели. Амандыкта калыңыздар, сиздер менен коштошом.